Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге сатыла турган төрт баш койду көрсөтүп беребиз. Учурда биз Дордой 2 конушундабыз, объезднойдун ылдый тарабы, тагыраак айтканда, Дордой базар жакта, туугандар. Дордой 2 конушу. Мынау бир башы кара, калган үч баш кызыл койлор сатылып атат. Экөөсү эки тиш, экөөсү алты тиш, бирөөсү төрт тиш, бирөөсү эки тиш. Жалпылап айтканда, өтө жаш койлор, көрдүңүздөр, төлдү ала турган мезгил экен. Мына ошо азыр койлорду көрсөтөлү. Бүт баары стандарт койлор. Мисалы, мына чекедеги эки тиш экен, туугандар. Анан мына кара кой алты тиш, мына эки тиштин жанындагы, мына аркада калды азырчы. Мына бастыгы, мына кой. Төрт тиш. Төрт тиш. Кайсы, мына сапсары төрт тишпи же беркиси төрт тишпи? Сапсары алты тиш. Мына сапсары менен кара кой алты тиш экен да. А ошо кара кой менен сарынын ортосунда төрт тиш, аркадагы эки тиш. Мына ушу койлор экен. Кулак баштар стандарт. Кысыр, мына эки тиш гана күмөн экен, кысыр эмеси. А так, мындайча айтканда, азыр өтө эттери семиз, сонун мезгилинде алып барып туруп койгула турган койлор, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Мына эки тиш дагы өтө жоон, сөөктүү экен. Кара кой дагы бою бийик. Мына көрүп атасыздарбы? Кыскасы, койгула турган койлор экен. Кандай дейсиздер? Мен айландырып көрсөтөйүн эми. Куйруктарын көрүп алыңыздар, мына. Куйруктары. Айдабай туруң, кара койдун көрүп алайын. Мына кара койдун куйругу. Машалла. Анан булардын, туугандар, жалпы баасы төртөө 140 миң сомдон, штуктап айтканда, 35 миң сомдон ушул койлорду сатыкка койду. 140 миң сом төртөө, туугандар. 35 миң сомдон. Алам дегендер болсо, экран астында номерлерге чаласыздар, байланышасыздар. Бери айдап коюң. Айдай бериң, бери карай. Баасын ошол жактан сүйлөшөсүздөр. Ары качып кетип, бери айдап, туугандар. Мына көрдүңүздөр, жаш койлор да негизинен. Ушуларды алып койгулуңуздар. Баасын 140 миң сомдон дедик. Дареги Дордой 2 конушу, Дордой тарапта, туугандар. Дордой базар тарапта. Чалып байланыша бересиздер. Кошумча суроолорду ээсинен сурайсыздар. Ушул койлор силерге буйрусун, мына. Калган өзгөчө маалыматтарды өзүнөн сурайсыздар, а? Жашын айттык, данныйларын айттык. Эгер өлчөп алам дегендер болсо, үйгө келип көрүп, өзүңүздөр да параметрлерин өлчөп алсаңыздар болот. Мына ушундай койлор, туугандар. А так параметрлери стандарт койлор. Кош. Кош. Бир айдайын, артынан көрсөтөйүн. Мынау эки тиш бооз эмеспи? Күмөн болот атат. Ичи чоңураак экен да.